Жергиликтүү кеңештерге депутаттарды жана референдумга добуш берүүчү шайлоочулардын акыркы тизмеси БШКга берилди. Бул туурасында шайлоочулардын тизмесин убактылуу боюнча депутаттык комиссиянын бүгүнкү отурумунда мамлекеттик каттоо кызматынын жетекчиси билдирди. Комиссиянын жыйынынан кабарчыбыз айтып берет. Жергиликтүү кеңештердин депутаттарын шайлоодо тизмеде фальсификация болушу ыктымалдыгын өнүгүүнүн лидери Бакыт Төрөбаев айтып, буга фактыларды келтирген. Тизмелерди тактоо, текшерүү үчүн убактылуу депутаттык комиссия да түзүлгөн. Комиссия бүгүн экинчи ирет жыйынга чогулду. Буга чейин өнүгүүчүлөр берген ар бир участоктогу кемчиликтер жоюлганын Сарпашев билдирди. Бир участканы бир мисал катары айтып кетсем, Талбек Чүкеевич, 11:07 референдумга катыша турган биздин шайлоочулардын саны 1420 деп атат, 1045 деп атат, а шайлоого местный БГКга 1420 деп атат да, почти 400 айырма чыгып атат. Значит, бүгүн саат 5-те ошол такталып бүтөт, туурабы? Бул боюнча да маалымат берип коеюн. Анткени бул буга чейин сиздер тарабынан көтөрүлгөн маселе болчу. Азыркы биздин маалыматыбыз боюнча 11:07 шайлоо участкасында референдумга 1125 жаран отурат. Жергиликтүү шайлоого 1126 шайлоочу отурат. Айырмасы бир гана шайлоочу. Аны да тактай келдик, анткени бирөөсү референдумга добушка берем деп башка участокко форма 2 менен кетиптир. Ошондон местеден бирөө көп, референдумга азыраак. Башкача айтканда, Талбек Чүкеевич, ушул сиздер тактаганга чейин ушул баягы тизмеде айырмалар чыккан туура деп көрөсүзбү? Ушундай проблемалар болгондугу фактпы? Муну алдын ала тизме дейт да. Муну алдын ала тизме дейт. Карашы, ошол алдын ала тизмеде ушундай туура эмес маалыматтар болгондугу бул туурабы? Бул эми такталганга чейин туура андай маалыматтар бар. Өзүңүз туура дедиңиз. Муну менен каттоо кызматынын төрагасы акыркы тизме такталып БШКга берилгенин жана электрондук тизме чыгарын айтты. Соңку тизме боюнча 2.851.000 адам референдумга, 2.313.000 киши жергиликтүү кеңештерге шайлоого бара алышат. Бүгүн саат 5-те такталып бүтөт экен бардыгы. 5-тен кийин биз списокду алалы. Списоктарды алалы. Бүт Кыргызстан боюнча списокду алалы дагы. Кыргызстан боюнча тизмени сизге бере албайбыз. Эми электронный вариант алсак болот. Бере албайбыз, анткени бул свод данных болот. Андай сиздердин андай немеңиздер жок, допуск жок. Өзүбүз депутат болсок дагы ушул бир райондун уюктерин тизмесин карап чыгып, сизге фактылар менен берип атабыз. Анан абайлап же мындай кылып карап көргүлө деп айтып атабыз. Биз бул жерде бир өзүбүз каалаган нерсени айтып чыккансыз. Критиканы туура кабыл алыңыз. Комиссия бул жерде ар бир адамдардын, жарандардын нарушына арыздары бар. Анан биз бул жерде урматтуу мен дагы сиздин сунушту колдоп кетем. Бүгүнкү мүмкүн Тайрек Түйшөкевич буга чейинки кылган иштер тактала элек. Бүгүнкү күндөн баштап такталды дегенден кийин Алтынбек мырза, алып карайлы. Биздин комиссиянын биринчи ишинин алып баруусунун ким эмнеге укуктуу экенин далилдеп, эртең ушул ГРСтин начальнигине берип койсоңуз, эгерде жогорку кеңештин депутаты, биз эл аралык комитеттин мүчөсү, эгерде секретный материалдарга доступка кол коюп берген адам эгер биз ала албасак информацияны, анан ким алат экен? Кимге бере алат ГРС? Анда ГРСке да бербейби шайлоонун баардыгын тең анда секреттин баары ушулар да экен да. Тайрек Түйшөкевич, мындай эмне секрет бар? Эмнеге ачыктыкка чыга албайт? Эмнеге бере албайсыңар Кыргызстан боюнча шайлоолордун эмес? Анда эмнеге комиссия түздүк биз? Бир участокты текшерели деппи? Бул жерде палатадан өтүп, ар бир фракциянын өкүлдөрү бар. Дагы бир жолу окуп коеюн, бул токтомдун экинчи бөлүгүндө оказать всем государственным органам оказать содействие при работе комиссии деп жазылып турат. Бунун бир эле участокты сиздер өзүңүздөр баягы иштеп, түздөп, карап койгон участокты бизге бергениңиздердин кереги жок. Биз өзүбүз выборочно карап, тандап, депутаттар өзүбүз мы имеем право кирип ошонун нарушенияларын караганга. Талаш тартыштан соң БШКга берилген тизменин так экенин текшерүү үчүн жумуш топко да берилиши талап кылынды. Комиссия өз ишин дагы улантат. Бурулай Пусурманкулова, Руслан Сабатаров, Сентябрь.